Казакстанда өсүмдүктүн жаңы түрү табылды. Аны Батыш Казакстан университетинин окумуштуулары илимий экспедиция учурунда аныкташты. Иш сапарынын жүрүшүндө адистер Атырау облусунун Индер районунун жаратылыш комплексине гео жана ботаникалык экосистема менен биогеографиялык изилдөөлөрдү жүргүзүштү. Натыйжада астрагал тогумундагы гүлдү аныктаган. Жакынкы арада окумуштуулар аны толук изилдеп чыгышы пландалууда. Бул жаңылык ата мекендик илимге эмес, дүйнөлүк илимге да зор салым кошору анык. Бул тармактын адистери биргелешип, натыйжада астрагал тогумундагы гүлдү аныктаган. Тармак адистери бул жаңылык ата мекендик илимге эмес, дүйнөлүк илимге да зор салым кошору анык деп белгилешти. Имеет особое строение плодов, соцветий, а также особый тип опушения. Бул түр өзүнүн уникалдуу түзүлүшү менен айырмаланат. Ошондой эле өзгөчө түрдө гүлдөйт. Чуар астрагал менен кыска канактуу астрагалдын ортосунда өткөл белгилери бар. Ошондуктан бул өсүмдүктөрдүн жаңы түрү деп эсептейбиз. Гүлгө илимий изилдөө жүргүзүү үчүн 2-3 жылдай убакыт талап кылынат. Майда чүйдөсүнө тажрыйба жүргүзгөндөн кийин адистер менен кеңешип, морфологиялык жана генетикалык терең талдоо жасап, биз бул түргө атоо берип, аны өсүмдүктөрдүн дүйнөлүк маалымат базасына киргизсек болот. Генетического анализа мы можем сказать, что этот вид, дать название этому виду и включить его в мировую базу данных растений.